Тыналиев көчөсүндө жайгашкан Батуми кафесинин аянты 1300 чарчы метрди түзөт. Эс алуучу жай 2017 жылы кала мэриясынан жер тилкесин 5 жылга ижарага алган. Быйыл мөөнөтү бүтүп ортодогу келишимди узартуу жокко чыгарылды. Кафенин жетекчилигине 17 майда өз алдынча демонтаждоо боюнча эскертүү берилген, бирок талап аткарылган эмес. Кафенин аркасында ушул жаш балдардын баягы больницасы бар, ооруканасы бар. Ошол ооруканага дагы мындайча айтканда тоскоолдуктар болуп келген. Тактап айтканда жанагы эле айтып кеткендер, чыр-чатактар, ызы-чуулар, кылмыштуулук. Ошол кафенден чыккан түтүн, ыштын баары жанагы ооруканага келип түшүп аткан себеп болгон. Мындан тышкары жер туура эмес багытта пайдаланылган. Кафенин жер тилкеси кеңейип, кошумча имарат курулган. Эс алуучу жайдын кожоюнунун айтымында бул жердин жашыл китеби бар жана салык төлөнүп келет. Ал мэриянын өкүлдөрүнөн мекемени өздөрү демонтаждап, жабдууларды эмиректерди алып кетиш үчүн 3 күн убакыт берүүнү суранды. Beş yıllık icarada buluşu. Hazır kuşurda oşol icaranın mönötü büttü. Amnolar mı? Kaya kapıra mı? Kança minit mi? Yerde narушениялар бар. Üç gün ber. Üç gün ber aydın ay. Üç gün ber давай. Мен азыр кардиологический больницадан келдим мен. Эмнеге мында кылат? Мен квартирада жашайм, 3 комнат үйдө 7 жан жашайбыз. Ушунун карызынан али кутул элекмин. А мындайларды мен кайка барам? Канча мелет мен? Канча 8 бир тугандын эмеси бол? Үлүшү мен ар ким менен карызга акча алып туруп жасап үлүшүңөр болот дегенмин. А жерди эмне үчүн анда сатышат мага? Эмнеге шаардык кеңеш улакка чейин жердин налогун алса, биягын алса, бардыгын законду түрдө алып келсе анан эмнеге айтпай дебе келип мамдай кол салышат. Толук эмес, бул жер деген зеленый китеп болчу. А эмне үчүн анда уруксат беришет? Ушунча мээнетти кайка алып барышат я? Вице-мэр Нурдан Орунтаев Бечилованын өтүнүчүнө макул болгон жок. Себеби буга чейин кафенин ээсине 10 күн убакыт берилгени менен алар көңүл кош мамиле кылып коюшкан. Бир күндө эле бул кафеден сырткары Чыңгыз Айтматов менен Киев көчөлөрүнүн кесилишиндеги кызыл линиядан чыгып кеткен дүкөн, акча алмаштыруучу жай сыяктуу объекттер сүрдүрүлдү. Мен бакта көрүп турганда документти барларды калтырдык. Мыйзамдуу документ бар, документ жоктун бары бул бузууга тийиш да. Тийиштүү документ болгон бул эме да. Архитектурадан кортунду алыш керек. Кортунун негизинде мэриянын менен келишим түш керек. Анын негизинде биздин мамлекеттик каттоо менен каттоодон жүргүзүп, анан мыйзам чегинде 5 жылдык убактылуу колдонууга келишим түшүп туруп, иш кылса болот да. Белгилей кетсек, Бишкек шаарында мыйзамсыз тургузулган объектилерди тазалоо боюнча активдүү иштер жүргүзүлүүдө. Альбина Айбекова, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.